Супер инфо гезитинин жаңы санында. Нурлан Насип, менин келбетимди, тишимди карабайлы, ырларымды уксаңыз жакшы болмок. Ырчы интернеттеги сындарга жооп берет. Түкмө акын Жеңишбек Жумакадыр, кыргыздар өз мекенинде кыргызча сүйлөшү керек. Чолпон Талипбек, сүйүүгө ишенем жана сүйүүмдү күтөм. Айдана Дека, Асел Кадырбекова, Малика Дина, шоу-бизнес улуларынын кимисинин келбети мыкты, жигиттер сындашат. Бишкекте 8 жашар кыз сабалып, оорабалда ооруканага түштү. Аны сабаган деген шек менен өгөй энеси камакка алынды. Сизди май кызматкери токтотту. Укугуңузду талаша аласызбы? Юрист кеңеш берет. Кыргыз Республикасынын эл артисти Ашырбек Чокубаев дүйнө салды. Анын карындашы, дарыгерлер агама 3 ай өмүрүн калды дешкен, бирок ал 5 жыл оору менен алышты. Фитнестин өзгөчө түрү. Таяк менен жөө басуу иммунитетти көтөрүп, арыктоого мыкты жардамчы болот. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.